Мен өзү Ариет чыгармачылык борборго 3 жылдан бери катышам. Мен өзү кичинекейимден эле кызыгам сүрөткө. Анан ошо талантымды көрсөтөйүн деп бул жака катыштым. Көбүнчө мага пейзаж тарткан жагат. Анан ошо көбүнчө пляж, анан күз, ушундай природаларды тартам. Ысык Көлгө барып келдик. Ал жерде сүрөт сынактарына катыштым. Мен ойлогом, алар менден күчтүүрөөк болуп, бирок көбүлөр жакшы боешот экен, анан жакшы эле тартышат экен. Алар деле мендей дебейм, алар деле орточо, кээ биркилери орточо, кээ биркилери высший да тартышат экен. Азыр кээ биркилер орустагылар, Россиядагылар жакшы тартышат экен. Аларды карап, мен таң калып калдым. Алардын боегондору, тарткандары жакшы тартышат экен. Ал сынакта пляжды, сууну, көлдү тартканбыз. Көлдү, анан ошол жактагы природасын, көлдүн природасын тартканбыз. Бул сүрөт тема боюнча кыз бийлеп аткан жери, менин тоо жакта бийлеген, баягы жайлоодо бийлеп аткан жери. Биздин Кыргызстандын атын чыгаргым келет. Дагы башка өлкөдө да өтсө, ошолорго чейин жетейин деп атам. Алдыда мен интерьер болоюн деп атам. Ал жерде уктум, фантазия күчтүүлөр экен. Ошо интерьер болоюн деп атам.